Саламатсыздарбы спорт сүйүүчүлөрү, бул спорт күндөлүктүн алгачкы чыгарылышы. Азыркы учурда Кыргызстанда жана дүйнө жүзүндө албетте жайкы Олимпиада оюндары баарынын көңүлүн өзүнө буруп турган учуру. 24 июль күнү дал ошол Олимпиада оюндарынын алгачкы беттештери башталды. Бул футбол, регби жана башка ушул командалык оюндар. Ошол командалык оюндардын биринчисинде эле албетте чоң ыз чуу чыкты, чоң жаңжал чыкты деп айтсак болот. Аргентина менен Марокконун футбол боюнча албетте олимпиадалык курама командалары беттешип жаткан мезгилде бул окуя орун алды. Негизги убакыт бүткөн учурда 1-2 эсеби катталып, ошондо Марокко курама командасы алдыда бара жаткан болчу. Ал эми ушул экинчи таймга 16 мүнөт кошулуп, андан кийин 116 мүнөттө ошол Аргентина гол жаратып, эсепти теңеген учурда бир топ маселе ошондо башталды. Анткени Аргентина голду майрамдап жаткан учурда алардын дарегине буюм тайымдар ыргытылды, петардалар ыргытылды. Ошонун айынан 2 саатка беттеш андан ары созулуп кетти. Жана дал ошол учурда албетте башкы калыс, швециялык калыс ал варды барып карап, ошол жактан экинчи голду жокко чыгарды. Ошентип вар системасы ал жакта дагы биринчи оюнга өзүнүн таасирин тийгизди десек болот. Мына ошондой 2 саатка токтоп, 16 мүнөт кошулуп, бир топ ыз чуулар менен демек ал оюн жыйынтыкталган болчу. Албетте эми жайкы Олимпиада оюндары бул 33-чү иретти өтүп жатат. Бир топ өзгөчөлүктөр менен Париж азыр спорт дүйнөсүнүн борбору болуп турган учуру. 26 июль бүгүн дал ушул жайкы Олимпиада оюндарынын ачылыш аземи орун алат. Ал жакта буга чейинки бардык жайкы Олимпиада оюндарынын ачылуу аземинен өзгөчөлөнөт деп айтсак болот. Эмне үчүн? Себеби бул жакта демек 6 километр аралыкка ушул дарыянын үстүндө жүздөгөн кайык менен 11 000 спортчу сүзүп өтүшөт. Демек парад бул жерде дарыянын үстүндө болот. Буга чейин бир да жолу андай болуп көргөн эмес. Албетте өзүңүздөр билесиздер, мына 11 000 спортчу, ал эми аларды болсо жеринен 320 000 киши көрөт. Буга чейин стадиондордун чоң ареналарынын ичинде болуп, эми 320 000 киши албетте жеринен көрчү эмес. Бул дагы өзгөчө чоң айырма деп айтсак болот. Аны 45 000 полиция кызматкерлери көзөмөлдөп турат коопсуздукту. Мына ушундай чоң өзгөчө шаң менен, көптөгөн күйөрмандар менен демек ачылуу аземи болот. Албетте 100 миллиондогон адамдар эми ТВ аркылуу бул шаан шөкөттү көрүшөт. Ошондой эле жалпысынан 200 өлкөдөн ал жактан президенттер келишти, падышалар, премьер-министрлер жана эмирлер баары келген. Алардын арасында албетте биздин Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров да бар. Ал дагы ачылуу аземинде жеринен да ошол жерде демек күбө болот. Бул 33-чү ирет өтүп жаткан жайкы Олимпиада оюндарында дагы бир өзгөчө окуя орун алды деп айтсак болот. Бул дал ушул эл аралык бокс ассоциациясынын тизмеден четтеп калышы. Албетте бардык федерацияларды МОК таанып өздөрүнүн тизмеси болот. Дал ошол тизмеден бокс ассоциациясын чыгарып салышты. Бул албетте тарыхы терең, негизи бир нече жылдан бери пикир келишпестик орун алып келе жаткан болчу. Бул негизинен расмий чечим албетте Парижде ошол МОКтун өзүнүн сессиясында кабыл алынган расмий чечим. Муну албетте бокс федерациясы же болбосо ассоциациясы деп айтсак, алар өздөрүнчө түшүндүрүп атышат. Ал эми эл аралык Олимпиада комитетинин так өздөрүнүн жообу бар. Эмне үчүн? Себеби мунун башы ошол Рио де Жанейрода 2016 жылы өткөн жайкы Олимпиада оюндарында башталган болчу. Ал жактагы ушул бокстагы кээ бир же болбосо бир топ результаттарга МОК канааттанган эмес. Аларда ушул калыстардын калыстыгына кандайдыр бир шек саноо жаралган болчу. Андан кийин ушул ассоциациянын каржы булактары боюнча да суроо жаралган. Жыйынтыгында келип, 2019 жылы алар ачык тирешке өттү. Дал ошол учурда МОК демек жайкы Олимпиада оюндарына тандап алуу процесстерин өздөрүнүн колуна алган болчу. Алар дал ошол федерация тарабынан буга чейин уюштурулуп келген калыстарды, адистердин баарын четтетип, алар өздөрүнүн демек өкүлдөрүн, өздөрүнүн адистерин коюшкан. Бул албетте чоң коңгуроо болчу. Ошентип, мисалы үчүн азыр жайкы Олимпиада оюндарына
келген бардык бокс өкүлдөрү, бардык мушкерлер аларды эч кандай федерациянын тиешеси жок, мына МОК өздөрү тандап алды. Анткени алар эл аралык бокс ассоциациясына ишенбей калышкан. Албетте бокс дагы бул олимпиаданын өзөктүү бир бөлүгүнүн бири, ошондуктан эми азыр бул боюнча чоң маселелер жаралып жатат. Албетте Кыргызстандан Мунарбек Сейитбек уулу жолдомо алды жайкы олимпиада оюндарына. Жакында ал өзүнүн талантын көрсөтөт. Ал дагы мына ошол демек олимпиада комитетинин өздөрүнүн өкүлдөрү катышкан турнирде, демек ошолор тейлеген турнирде демек жолдомо алган болчу. Бул тууралуу Кыргызстандын бокс боюнча улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусу Данияр Төлөгөн уулу дагы албетте айтып берген болчу. Мунар Таиландтан 6 бой өткөрдү. 6 бой өткөрүп ошо лицензия алдык. 6 бой Италия институтту, Нигериис тутту, Азербайжан тутту, Индус тутту. 6 бой өткөрдү да. Ошондой ушинтип жолдомо алды. Калган балдарыбыз деле жакшы эле боксташты эми. Тилекке каршы ушундай болуп калды. Ала албай калдык да. Мына ошентип Мунарбек Сейитбек уулу ал Таиландда 6 беттеш өткөрүп, ачык, калыстык болгон турнирде ошентип олимпиада оюндарына жолдомо алган болчу. Албетте биз ага ийгилик каалайбыз, биз аны дайыма колдойбуз. Эми медаль күтөбүз деп айтсак туура болот го дейм. Жана ошондой эле урматтуу күйөрмандар, Кыргызстандан билесиздер бир нече жалпысынан 16 спортчу ар кайсы спорттун түрү боюнча Кыргызстандын намысын дал ошол жакта коргошот. Алардын алгачкылары 26 июль бүгүн демек ачылуу аземи боло турган болсо, ошондо 27 июлда биздин биринчи спортчубуз катышат. Бул сууда сүзүү боюнча 100 метр аралыкта биздин белгилүү спортчубуз Денис Петрашов. Демек биз биринчи ошол Денис Петрашовдун демек талантына күбө болобуз. Андан кийин албетте дагы бир катышуучубуз Елизавета Печерских. Ал болсо демек кийинки күнү 28 июлда жүрүшкө чыгат, өзүнүн талантын көрсөтөт. Андан кийинки албетте биздин катышуучулар буюрса акырындап чыга баштайт. Августтун башында көптөгөн спортчулар ошол күрөштүн түрлөрү боюнча дагы биз аларды да ошол жактан күтсөк болот. Буюрса быйылкы олимпиада оюндары өзгөчө кыргыз спорт сүйүүчүлөр үчүн жакшы болот деп күтүп турабыз. Себеби ачык биз алтын медаль күткөн спортчуларыбыз бар. Ошентип бүгүн демек ачылуу аземи болот. Эртең алгачкы спортчубуз чыгат. Андан ары биз Кыргызстанга акырындап медальдар келе баштайт деп үмүт кылалы. Медальдарды күтөбүз, алтын медаль күтөбүз. Эфир аркылуу жолукканча саламатта туруңуздар.